Салам, достор! Кайрадан эфирде силерди көргөнүмө кубанычтамын. Анда бирге чогуу көнүгүүлөрдү жасайбыз. Азыр басуу менен бүт денебизди жылытабыз. Ордубузда эле басабыз, басабыз. Бул басуу абдан жакшы жана пайдалуу. Азыр болсо капталга, оң капталга, сол капталга, оң капталга, сол капталга. Бийлеп бийлеп койсоңуздар да жакшы болот, себеби бий бүт муундарга, денеге абдан пайдалуу көнүгүү болуп саналат. Ошондуктан, айымдар, достор, мырзалар, үйдөн эле басуу менен биз көп нерсеге жетишсек болот. Мисалы, 15 мүнөттө 1,5 километр басып койгон болот экенсиз. 1,5 километр болсо 2500 кадамды билдирет экен. Басабыз, басабыз, басабыз. Азыр болсо тебүү деп аталат. Алдыга жеңил эле тебебиз. Тептик, тептик, тебебиз, тебүү. Оң бут, сол бут, оң бут, сол бут. Кайрадан басабыз. Эгер үйдөн чыкпай калсак, бир саат бою ушул көнүгүүнү кылсак, анда 10 000 кадам жасап койгон болот экенбиз. Азыр болсо кийинки көнүгүү: тизебизди көтөрөбүз. Оң тизе, сол тизе, оң тизе, сол тизе. Көтөрөбүз, көтөрөбүз, тизебизди көтөрөбүз. Бул көнүгүүлөрдүн эмеси жакшы: көпчүлүк спорт залга же фитнес клубка бара алышпайт. Ошондуктан мени менен чогуу үйдөн эле көнүгүүлөрдү жасасак болот. Бул биринчи көнүгүү жаңы баштагандар үчүн жасадым. 15 эле мүнөт жана көнүгүүлөр абдан оңой жана жөнөкөй. Басабыз, басабыз, басабыз. Ичибизди тартып, ийнибизди түз кармап, анан басабыз. Ошондо белибизге, төшүбүзгө бул көнүгүүлөр жакшы таасир этет. Басабыз, басабыз. Эми кайрадан оң тарап, сол тарап, оң тарап, сол тарап кылып бийлеп бийлеп койсоңуздар болот. Кайрадан бастык, ордубузда эле бастык, басабыз, басабыз. Дагы бир жолу, айымдар, мырзалар, достор, капталдан көрсөтүп атам. Капталдан басып, ичибизди тартып, ийнибизди түздөп, анан басабыз, басабыз, басабыз. Басабыз. Эми алдыга эки кадам, артка эки кадам, алдыга эки кадам, артка эки кадам. Ушинтип бийлеп бийлеп бассак болот. Испан бийлерине окшошуп кеткен көнүгүү. Эми ордубуздан бир аз дагы токтоп, басып басып, бийлеп бийлеп, кайрадан басып басып, бийлеп бийлеп ушинтсек болот. Басабыз, басабыз, бийлейбиз, бийлейбиз. Кайрадан басабыз, басабыз, бийлейбиз, бийлейбиз. Бул жаңы баштагандар үчүн 15 мүнөттүк кылдым. Эмки видеону болсо 30 мүнөттүк кылабыз. Ал жакта ошондо 3 километр баскан болобуз. Азыр болсо кайрадан тебебиз, тебебиз, тебебиз. Колдорубузду алдыга кошо буттарыбыз менен уруп, тебип, уруп, тебип. Кааласаңыз бийик тепсеңиз болот, кааласаңыз кандай ыңгайлуу болсо. Анан ушундай көнөгүнү кайталайсыздар. Эми колдорубузду ийнибизге коюп, тизебизди көтөрөбүз. Оң тизе, сол тизе, оң тизе, сол тизе, оң тизе, сол тизе деп көтөрөбүз. Тизени көтөргөн сайын бул ичибизде майларды эриткенге жакшы мүмкүнчүлүк. Жок кылганга ичибиздеги. Экиден кылсак болот. 1, 2, 1, 2. Кайрадан басабыз. Эми артка тебебиз. Артка тебүү деп аталат бул көнүгүү. Мынакей көрүнүктүү болсун деп бир аз капталдып атам сиздерге. Согунчоңуз жамбашка бир аз тийет. Артка тебип атканда колдоруңузду ошол маалда өйдө асманга көтөрсөңүз болот. Ошондо интенсивдүү көнүгүү болот бир аз. Комментарийге жазып койгула, кандай сиздерге бул көнүгүү оңой болдубу же кыйын болдубу биринчи жолу кылып аткан үчүн, эмнеси жакты, эмнеси жаккан жок, жазып койсоңуздар кубанычта боломун. Эми бир бутубузду ачып, бир капталга отургандай болобуз. Видеодон көрүп турганыңыздардай. Анан бир аздан кийин артка тепкендей болобуз. Бир капталга, бир бутубузга туруп, бир бутубузду болсо бошотуп артка кайта отургансыз. Эми бияк тарапта бутубузга, тизебизге кылабыз ушул эле көнүгүүнү. Эми болсо кайрадан басабыз, басабыз, бастык, бастык. Азыр болсо колдорубузду өйдөгө, алдыга, өйдөгө, алдыга ушул көнүгүүнү жасайбыз. Эми кайрадан алдыга тебебиз. Оң бут, сол бут, Капталдап көрсөтүп атам. Бийигирээк тепсеңер болот же өзүңөргө ыңгайлуу тепсеңер болот. Тебүү бул тизелерге жакшы, буттарыбыздын аяктарына жакшы. Кайрадан басабыз. Эми колдорубузду артка толугу менен сүрөт, тоголок сүрөт тарткандай тартабыз. Эми кайрадан алдыга эки кадам, артка эки кадам, алдыга эки кадам, артка эки кадам. Эгер кааласаңыз, төрт кадамдан кылсаңыз болот. Бийлеп бийлеп алдыга, бийлеп бийлеп артка. Эми болсо эки колубузду белибизге коюп, бутубузду алдыга, капталга, артка, алдыга, капталга, артка, алдыга, капталга, артка, алдыга, капталга, артка. Ошол көнүгүүнү жасайбыз. Кайрадан басабыз, басабыз, басабыз. Азаматсыздар, мени менен кошо чогуу басып жатасыздар. Кубанычтамын. Бастык, бастык. Эми болсо эки колубузду бириктирип, бармактарыбызды эми анан тизебизди көтөрөбүз чыканакка чейин. Бир, эки, бир, эки. Бул интенсивдүү көнүгүү болот. Жакшы, ичибиздеги майларды жок кылабыз ушул көнүгүү аркылуу. Тизебизди болушунча өйдө көтөрөбүз чыканакка чейин, анан жасайбыз. Эми кайрадан капталдап, бийлеп, бийлеп, капталдап, капталдап басабыз. Бийлеп, бийлеп койсок жакшы болот. Кайрадан. Басабыз. Бийлеп бүттүк, эми басабыз, ордубузда басабыз, басабыз. Мына, достор, аяктап келатат биздин бүгүнкү көнүгүүбүз. Азаматсыздар. Анда эмки көрүшкөнчө жакшы калыңыздар. Комментарий жазып, лайк басып коюңуздар. Чоң рахмат.